Senin жомогуң. Саламатсыңарбы достор? Бүгүн силерге жескенбі жөнүндө жомок айтып берем. Бул жомокто адамдарды алдап, жамандык кылган коркунучтуу жескенбир тууралуу айтылат. Ал айласы менен айланасындагыларды өзүнө тартууга аракет кылат. Бирок акылдуу жана айлыкер кыздар жескенбирдин амалын сезип, өздөрүнүн эр жүрөктүгү менен кутулуп кетишет. Бул жомок бизге акыл менен айла жамандыкты жеңерин, жүрөгү таза адам эч качан жоголбой турганын эскертип турат. Жескенбир. Өткөн замандарда эки кыздуу жесир аял болгон экен. Анын оокаты күн өткөн сайын начарлап, турмушу өтпөй калат. Бир күн аял бир кызын оң колуна, экинчисин сол колуна жетелеп, оокат издеп жөнөйт. Алар жүрүп отурушуп, бир алачыкка туш келишет. Алачыкка киришсе, териге оронгон кемпир төрүдө жатат. Аял кемпирге акыбалын түшүндүрүп, багар көрөрүбүз жок, бир жүргөн жанбыз, түнөп кетели, уруксат берсеңиз. Бизге эч нерсенин деле кереги жок, дейт. Кааласаңар, менин эле үйүмдө жүрө бергиле, дейт кемпир. Аял кемпирге ыраазы болуп, ошол үйдө жашап калышат. Кемпир керели кечке тери жамынып жата берет. Аял болсо күнү түнү жаны тынбай оокат жасайт. Күндөрдүн биринде кемпир жүрө кийиз өтүктүн таманына салгандай чөп жулуп келерик, деп келинди токуйга алып келет. Аял чөп жулганы эңкейе бергенде кемпир койнуна бычагын сууруп чыгып, саюу өлтүрөт. Отту чоң калап жагып, баягы келинди шишкебек кылып жеп алат. Кемпир кайра тартып, алачыкка кирер менен апабыз кайда? Деп сурашат кыздар. Камырабай эле жата бергиле. Силердин энеңер өтүгүңөрдүн таманына салгандай чөп жулуп жүрөт. Жакында келер, деп коет кемпир. Өзү жатаар менен коңурукка кирет. Кыздар ары оодарылышып, бери оодарылышып, уйкулары келбей таң атырышат. Күтүп отуруп, бир маалда кыздардын уусу эмнеге энем кечикти, деп тынчсызданып токойду көздөй жөнөйт. Жүрүп отуруп токойго барса, жаң эле өчкөн оттун күлүндө адамдын сөөктөрү жатат. Ошол жерден энеси байланып жүргөн бүлөөнү, оттук ташты жана тарагын табат. Кыздар өпкө-өпкөсүнө батпай ыйлап, энесинин бүлөөсүн, оттук ташын жана тарагын алып, кайра алачыкка келет. Жолдо келатып, эки чымчык кармай келет. Кыздар чымчыктарды көшөгөнүн ичине кое берет. Ал эми кемпир уктай берип, бир окумда ойгонсо, көшөгөнүн ичинде бир нерсе бүлкүлдөйт. Кыздар ордунда экен, деген кемпир кайрадан уйкуга кирет. Кемпир 7 күн, 7 түндө уктайт. Бир күнү курсак ачкандан ойгонот. Эми кыздарды жейин, деп көшөгөн ачса, ичинде эки чымчык тырпырап учуп жүрөт. Ошол жерден кемпирдин ачуусу катуу келип, кыздардын аркасынан кууп жөнөйт. Жүрүп отуруп кууп жетип, кармай турган болгондо кыздардын уусу Энекебай, бизге жардам бер, деп бүлөнү ийнинен алыс ыргытып жиберет. Бүлөө түшкөн жерден чоң дарыя пайда болуп, кыздар бир өйүзүндө, кемпир экинчи өйүзүндө калат. Кемпир ташкындаган сууга киргенден коркуп, өкүрүп бакырган боюнча кала берет. Кыздар андан ары качып жөнөшөт. Дарыя 7 күн агатта, андан кийин кургап, ал эми бүлөө улуу кыздын чөнтөгүнө кайра барып түшөт. Кемпир кайрадан кыздардын артынан түшөт. Анын жакын калганын сезген улуу кыз Энекебай, бизге жардам кыл, деп оттук ташты ийнинен алыс ыргытып жиберет. Бир баста түп-түз талаада бийик жалама зоо пайда болот. Ошентип кемпир дагы жете албай калат. Эже сиңди артын карабай жүрүп отурушат. Жүрүп отуруп,
Баягы кыздар бир аралга туш болушат. Аралдын наркы өзүндөгү алачыкта жашаган бир кара кемпирди көрүп, "Энеке, бизге жардам берип коюңуз" деп чакырышат. "Мени карап көргүлөчү, өңүм сулуу бекен?" деп сурайт кемпир. "Биз көптөн бери адам көрө элекпиз. Бизге өңүңүз күндүн да жарык, колуңуз биздин энебиздин колундай жумшак көрүнөт" дешет. Ошентип кемпир кыздарды суудан көтөрүп чыгарат. Аларды кемпир өз кызындай багып жүрөт. Күндөрдүн биринде кемпир: "Менин 2 балам бар. Алар мергенчилеп кеткенине бир нече жыл болду. Ошол экөөнү таап келгиле" дейт кемпир. "Токойго барсаңар, бугууга чана сүйрөткөн 2 бала көрүнөт. Силер койнуңардагы бугунун терисинин өңүн көрсөткүлө. Алар теринин өңүн көрөр замат силерди ээрчип жөнөйт." Ошентип кыздар кемпирдин 2 баласын издеп жөнөшөт. Жүрүп отурушуп токойго келишет. Балдарды таппай көп кыйынчылыктарды тартып, акыры бир күнү араң дегенде табышат. Балдар аларды издеп барган кыздардын койнундагы бугунун терисин көрүшүп, "Апабыз бул кыздарды бизге жиберсе керек" деп кыздарга жакындашса, чын эле ошондой болуп чыгат. Балдар баштарынан өткөн окуяларды айтып, кыздар да баштарынан кечирген кайгы муңду айтышып, чогуу үйлөрүнө келишет. Улуу баласы улуу кызды, кичүү баласы кичүү кызды алып, жыргап жашап калышкан экен. Ошентип жамандык ойлогон жез кемпир өз айласынан өзү жапа чегип, акылдуу кыздардын тазалыгы менен ак ниеттүүлүгүнө утулуп калды. Көрдүңөрбү достор? Акыл, кайрат жана ынтымак болсо, эң коркунучтуу жез кемпирди да жеңсе болот. Бул жумок бизге бир чындыкты эскертет. Жамандык кылган адамдын жолу кыска, ал эми жакшылык кылган адамдын нуру түбөлүк күйөт.